Эми жанагы эртеңки аба ырайын айткан ата менен баладай болуп, эртең жаан жайчы жаабайт дегендей, мен дагы азыр билип турам. Кийин уюшулган айыл өкмөтү сөзсүз түрдө Көк Жар айыл өкмөтү аталбайт экен. А эми ошол учурда айта турган маселе, мына жогоруда айтып кетишти, Ормонхан атындагы айыл өкмөт болуп аталышы же болбосо Кочкор айыл өкмөтү болуп сактап калышы, бул боло турган иш экен. Аны эми чече турган сиздер. Ошондой болсо да, мен өзүмдүн ой пикиримди айта кетейин. Кичине тарыхка токтоло кеткеним сол. Ормонхан жөнүндө Зайнидин аксакал жакшы айтып кетпедиби? Ормонхан ким өзү? Ормонхан кыргыздын ханы, биринчи ханы и акыркы ханы. Мындай ойлогондо, хандыгына да кандай болгон? Мына Балыкчынын берки башында, эми мурунку аталышы бөлөкчө, эми айтпай эле коеюн, ушул жерге бүт кыргыздын мыктылары жыйналып, анан мындай деген маселе коюшкан: эгерде хан боло турган кишинин тетиги жети атасына чейин үчөө эле бийликте жүрүп хандык кылган болсо, анда ошону шайлайбыз деп. Анан эми Ормондун өз атасы Ниязбек, чоң атасы Эсенгул, тетиги жотосу Манап, тиги булардын баары тең хан болгон деп, жаңгыз эле бир киши чыкты. Ага атаандаш, азыркыча айтканда, альтернатива чыккан жок. Ак боз бээни союшуп, кызыл тебетейди кийгизип, ак кийизге отургузуп, хан шайлашкан. Ырас, кийин чукул эле туугандарынын болуп калды. Бул хандык себеби каяка коюлган? Мына Ормондун тукумдары билерин билбейм, мен айтып коеюн. Кадимки Кырчында Ормонду сууга алган жери бар. Ошол жерден сууга чайкап туруп жууп, ал учурда, ал учурдун заманы ушундай болгон экен. Баягы кыргыз сөөгүн кордотпойт болуп, ал кишинин сөөгүн жашыруун түрдө көмүшкөн. 6000 гектардан ашык жер Арстан бапка алып барып, азыр кайсы жерде экени белгисиз, ошол жака алып барып коюшкан. 19-кылымдын ортосуна чейин, орустар кошулганга чейин, бүт мыктылардын баары ошол жака коюлган. Анан эми азыркы учурда жанагыдай маселе коюп атпайбызбы, айыл өкмөттүн атын койсок деп. Туура, муну да колдоого татыктуу адамдар бар. Эми ошол учурда мен Кочкордун тарыхын да айтып коеюн. Кочкор аталышы Кочкор болгону менен, ушул жерде мындан 500 жыл мурда, 1520-жылдары кадимки Тагай бий ушу Кочкор өрөөнүндө туруп, Кыргызстанды бийлик жүргүзгөн. Агасы адигине ооруп калып, кабар берип, анан айла жок барып, агасы өлүп калды ошол жерде, баягы өзүнүн келесин айтып. Анан биринчи жолу ислам динин кабыл алып, мусулманча койгон ошо агасын. Ошондон баштап Тагайдын өз атынын ордуна кыргыздын Мухаммети деп, Мухаммед Кыргыз деген ат алган. Кийин ушу Кочкор өрөөнүнө келип, мына көлдү айланып, Кыргызстанды башкарып турган. Тиги Барскоондо Тагайдын ташы деген бар, көргөнүңөр болсо билесиңер. Андан кийин мына мындан 100 жыл мурда эле биздин административдик өзүнчө болобуз деп, тиги казак немелерге кошулбай, биздин репрессияга кеткен эр азаматтарыбыз 24-жылы, мына эмдиги жылы 100 жыл болот, Кара Кыргыз автономия областын түзөбүз деп. Ошондо эмне болду? Биринчи жолу, мына бул жерде тарыхчылар отурса билет, биринчи жолу Кыргызстандын борборун каяк кылабыз дегенде, ушу Кочкорду кылабыз дешкен. Анан дагы жанагыдай өйдүлдөй ушундай мнениялар болуп отуруп, Кочкор болбой калган. Бирок мына тарых өзү алып келди. Учурунда жанагы айтып аткан Тагай бий дагы ошо Ормондордун аталары борбор кылам деп кыла албады эле. Кийинки кыргыздын мыктылары да борбор кылабыз деп кыла албады эле. Мына эми кудай кааласа, альтернативный жол болуп атат. Эртең өзү эле Кочкор өзү эле борбор болгону турат. Официальный борбор тиги Бишкек болгону менен, өзү эле борбор болуп турат. Эми булар менен эмнени айткым келет? Ормон ханга айыл өкмөтүн мен өзү каршы эмесмин, бирок ыраа көрбөй турам. Ошо Балбай менен Байзакка теңеп коебузбу? Мындай айтканда, көчөгүнө тиги президент менен эми аким туура кабыл алар, аким экөө тең укуктуу, экөө бирдей десек болобу кызматы менен? Мына ушунусун ойлонуп алып, андан көрө Ормондун тукумдары, мына мен да кошулайын. Биринчи иретте тиги Бишкекке барып, 230 жылдыкта өзүнүн деңгээлинде өткөр, 220 жылдыкта өз деңгээлинде өтпөй калган. Мына ушул жерде турат го ормондун тукумдары деп, азыркы бийликте турган президенти дагы, анын биринчи вазири дагы ормондун жакын адамдары. Ошол жака эстелигин коюп бакыйта, анан кийин бир районго, Первомай болобу, Свердлов болобу, районго атын коюп койсо, мына жарашат болчу. Бул жерге келип туруп, айыл өкмөтүнө деп, мен каршы эмесмин, Зайнидин, угуп кой. Бирок силер ошо тиги кийинки Калыгулдун айткандай болуп, арты менен ырчык өтүп кетип атасыңар да. Саясатчы болгондон кийин ошол жака коюш керек. Анан бул жерде мен немени айткым келбейт, кандай болсо колдоп койгула. Болуп атпайбы, аксакал? Колдоп койгула. Кайсыны колдосоңор да, мен силерди.